Урматтуу бүтүрүүчүлөр, бүгүнкү видео сабак тегиздиктеги фигуралардын чоңдуктарын аныктаганга багытталган. Биринчи тапшырмага көңүл бурсаңар, жогорудагы сүрөттө бардык кесиндилер тик бурч менен кесилишет. Эгерде ABCD кесиндилеринин узундуктары болсо, анда төмөн жакта берилген кайсынысы майда сызык түшүлгөн аймактын аянтын билдирет. Бул тапшырманы 3 жол менен чыгарсак болот. Экинчи, үчүнчү жолун чыгарылышын слайдда көрсөтүп турат. Биринчи жолун көрсөтөлүк. Биринчи сүрөткө көңүл бурсаңар, майда сызык түшүлгөн аймактын аянтын эки тик бурчтук аркылуу чектелген аянттардын суммасынан тапсак болот. Сызыкча өткөрүп биз биринчи тик бурчтук А менен Б жактары менен турат, ал эми экинчи тик бурчтук С жана Д деген жактар менен. Булардын аянты А көбөйтүлгөн Б, ал эми экинчи тик бурчтуктун аянты С көбөйтүлгөн Д. Экөөнүн суммасы ушул фигуранын аянтын берет. Демек, туура жолу Д. Экинчи тапшырма. Жогоруда көрсөтүлгөн сүрөттө О чекити айлананын борбору болуп эсептелет. Эгер ЕЖ кесиндисинин узундугу 9га барабар болсо, анда айлананын аянты канчага барабар? Чыгаруу. Диаметрге тирелген айлананга иштен сызылган бурч бул тик бурч. Демек, F, E, Ж үч бурчтугунда Ж бурчу 90 градуска барабар, ал эми F бурчу 30 градуска. 30 градуска барабар бурчка карама каршы жаткан катет гипотенузанын жарымына барабар. Мындан EJ 9га барабар болгондуктан EF 18ге барабар, айлананын радиусу 9га барабар. Эми айлананын аянтын аныктап алсак бул πr квадрат, демек 9дун квадраты көбөйтүлгөн π. 81 π. Туура жолу Д. Үчүнчү тапшырма. Жогоруда көрсөтүлгөн сүрөттө ABC үч бурчтугунун бардык жактарынын узундугу бүтүн сандар менен билдирилген. Эгер AB BCга барабар болсо жана AC 9 болсо, анда ABC үч бурчтугунун периметри төмөнкү жооптордун кайсынысына барабар? Чыгаруу. Эгерде периметри жупсан болсо, жактарынын узундугу бүтүн сан деген тапшырманын шарты аткарылбайт. Мисалы, 16дан 9ду кемитип 7-ни алабыз дагы, AB BCга барабар болгондуктан 7-ни 2ге бөлүп 3,5 алабыз. Демек, периметр так сан болгон учурду гана талдайлы. Биринчи учур, бул Б жолу. 17ден 9ду кемитип 8ди алабыз. 8ди 2ге бөлүп 4тү. Үч бурчтугунун жактарынын узундугу 9, 4 жана 4кө барабар болгондо, үч бурчтуктун барабарсыздыгы аткарылбайт экен. Үч бурчтуктун ар бир жагы эки башка жагынын суммасынан кичине болуш керек. Демек, Г жообуна өтөлүк. 19дан 9ду кемитип 10ду алып, 10ду 2ге бөлүп 5ти аныктап, үч бурчтуктун жактарынын узундугу 9, 5 жана 5 деп билебиз. Үч бурчтуктун барабарсыздыгын текшерелик. 9ду 5ке кошуп 5тен чоң экенин аныктап атабыз. 5ти 5ке кошуп 9дан чоң экенин аныктабыз. Жана же болбосо бир жагы экөөнүн суммасынан кичине экенин, үчүнчү жагы дагы ошондой экен. Туура жолу Г. Төртүнчү тапшырма. Жогору жакта келтирилген сүрөттө ABCD 4 бурчтугунун периметри 120га барабар. Эгерде ABC 3 бурчтугунун периметри 77ге, ADC 3 бурчтугунун периметри 83кө барабар болсо, анда ACны аныкташ керек. Биз ар бир үч бурчтуктун периметрин туюнтуп алалы. ABC мисалы, AB кошулган BC кошулган AC. Бул барабар 77ге. 4 бурчтуктун периметри бул AB, BC, AD, CD жактарынын узундугунун суммасы 120 деп жазалы. ACD 3 бурчтугун AC кошулган AD кошулган CD бул 83кө барабар деп. Слайдта көңүл бурсаңар, мен жашыл жана кызыл менен кесиндилерди боеп койдум. AB кошулган BCны калган кошулчулардын аркылуу туюнттук жана ошону 4 бурчтуктун периметри жазылган барабардыкка кошобуз. Үчүнчүдө AD менен CDны 83 кемитүү AC деп туюнтуп алып, аны дагы 4 бурчтуктун периметринде тийиштүү жерге коебуз.
төрт бурчтуктун периметрин 77 кемитилген асы кошулган 83 кемитилген асы барабар 120 деп жазып алып, бул жерден асыны табабыз. Ал 20-га барабар. Туура жообу Б. Эгерде жогоруда келтирилген сүрөттө О чекити айлананын борбору болсо, анда тегеректин кандай бөлүгү боелгон деген тапшырманы карагыла. Чыгаруу: вертикалдуу бурчтар барабар. Анда боелгон бөлүктүн чоңдугун биз 360 градустан вертикалдуу бурчтардын 120-га барабар болгон вертикалдуу бурчтардын суммасын кемитип табабыз. Демек тегеректин боелгон бөлүгү 360 градустан 120-60 градус. Же болбосо 3/1. Туура жообу В. Кийинки тапшырма: эгерде жогорудагы сүрөттө келтирилген АБС үч бурчтугунун АБ барабар 6-га, анда БСны аныктагыла. АБС тең капталдуу тик бурчтуу үч бурчтук. Анткени АБ А бурчу Б бурчуна барабар, С бурчу 90 градус. Пифагордун теоремасы боюнча биз катеттерди x деп белгилеп алсак, анда x'тин квадраты кошулган x квадраты барабар 36 деп билебиз. Мындан x 3 көбөйтүлгөн тамыр алдында 2. Туура жообу Б. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.